Назарыңыздарда Азаттык радиосунун биз жана дүйнө берүүсү Прагадагы студияда Айнура Жекшегизи, саламатсыздарбы. Бүгүн биз Украинанын Кыргызстандагы толук ыйгарымдуу элчиси Валерий Жавтенко менен маектешебиз. Добрый день, господин посол. Элчи мырза, саламатсызбы? Биз сиздердин элиңер, өлкөңөр, Европа, бүтүндөй дүйнө үчүн кыйын учурда маектешип жатабыз. Украинада согуш жүрүп жатканына 3 айдан ашты. Акыркы маалыматтарга караганда Украина армиясы кайсы бир жерлерде чабуулга өттүп, башка бир аймактарда чегинип жатат. Бир катар эксперттер анын ичинде НАТО Киев согушту жеңиши мүмкүн деп айтышат. Сиз жалпы абалды кандай баалайсыз? Сегодняшнюю ситуацию в целом. Спасибо большое за приглашение. Чакырып сөз бергениңиз үчүн рахмат. Украина Орус Федерациясынын масштабтуу агрессиясына эрдик менен туруштук берип жатканына бүгүн туура 100 күн болгонун дароо айта кетейин. Украин куралдуу күчтөрү жана бүтүндөй Украина эли өз өлкөсүн орусиялык баскынчылардан коргоп жатат. Алар өлкөбүздө Украина элин жок кылуу үчүн басып кирген. Өз жерин коргоп жаткан элди жеңүү мүмкүн эмес экенин айтар элем. Президент Владимир Зеленский ушунча убакытта орус агрессиясынан коргонгон Украинаны башкарууда чындыгы лидер экенин көргөздү. Эр жүрөк позицияны ээледи. Муну менен Украина элине, Украин мамлекетине, Украин куралдуу күчтөрүнө чоң дем берүүдө. Армиябыздын психологиялык абалы баскынчыларга караганда жогору. Себеби биринчи кезекте мен жана айткандай алар өз мекенин коргоп жатышат. Дагы бир нерсени кошумчалайт элем. Орусиянын агрессиясы башталган 2014 жылдан бери Украина өз куралдуу күчтөрүн модернизациялады. Аскерлер согуштук аракеттерди жүргүзүүнүн эң алдыңкы техникаларына жана технологияларына үйрөнгөн. Алар НАТОнун системасына ылайыкмашыккан. Бул дүйнөдөгү эң заманбап система. Өзүңөр билгендей, бүгүнкү күнгө карай Украина куралдуу күчтөрү Киев, Чернигов жана Сумы облусун бошотту. Азыркы учурда 3000ден ашуун шаар кыштак орус аскерлеринин көзөмөлүндө калууда. 1000ден көбү бошотулду. Майдан тилкеси абдан узун, 1000 километрден ашат. Орус армиясынын көзөмөлүндө болгон же дагы эле калып жаткан жерлер кыйроого учураган. Орус куралдуу күчтөрү кандай тактика колдонгонун айта кетейин. Адегенде оор артиллерия жана ракета менен аткылап, бомбалап, жарандык инфраструктураны, жарандык объектилерди, турак жайларды, мектеп, бала бакча болобу аларга айырмасы жок, толугу менен талкалашууда. Андан кийин алдыга жылышат. Башкача айтканда, шаар кыштактарга кирерде алардын таш талканын чыгарышат. Учурда согуш узакка созулчудай болуп калды. Орусия бизди чарчап чалыксын, ал сырасын дейт. Бирок кырдаал Украин куралдуу күчтөрү үчүн оңдой берди болуп баратат. Уруштун башында Киевдин айланасында жана өлкө түндүгүндө армиябыз орус оккупанттарына каршы эски советтик курал жарактар менен согушуп келген. Азыр бизге чет жактардан заманбап техника келүүдө. Майдандын ар кайсы жерлеринде Украин куралдуу күчтөрү контур чабуулдарга өтүп жатат. Биринчи кезекте Херсон облусу менен чыгыш аймактарды айтып жатам. Украина бул согушту жеңеринен кымындай да күмөн жок. Анткени кайталап кетейин, чындык биз тарапта. Биз өз жерибизди коргоп жатабыз. Оккупанттарга Украина аймагында орун жок. И потому что оккупантам не место на территории Украины. Если мы вернемся вот согуш кантип башталганына кайтсак, Орусия Украинага кол салуу менен кандай максаттарды көздөгөн эле? Сначала политическое руководство России говорило. Адегенде Орусиянын саясий жетекчилиги 48 саатта Киевти басып алабыз дешкен. Бийликти кулатып, Орусиячыл өкмөт орнойт дегендей сөздөр айтылган. Өзүңөр байкап көрүп тургандай, орус жетекчилигинен Орусиянын баштапкы планы ишке ашпай калды. Согуштун биринчи баскычы көздөгөнүнө жеткен жок. Москва өздөрү атагандай атайын операциясы ойдогудай жүрүп жатат дегени менен планын таш капты. Орусия аскерлерине түндүк аймактардан чегинүүгө туура келди. Ошондон кийин Москва согуштун экинчи максаты, экинчи варианты тууралуу сүйлөй баштады. Алар Донбассты бошотууну чечти. Бул эмнени билдирет? Орусия шаар кыштактарды урандыга айландырып, карапайым элди жок кылуу менен Донбассты Украин калкынан бошотууну көздөйт. Мариуполь ошол чечимдин айкын мисалы. Бул кылганы согуш кылмыштарына тете. Азыркы күндө экинчи фазасы да ишке ашпай жатканы байкалууда. Мен айтып кеткендей, айрым чөлкөмдөрдө Украин армиясы контур чабуулга өтүп жатат.
Орыс пропагандасы 3 жумада 400 метр, 1 километрге алдыга жылганын ийгилик кылып сүрөттөп келет. Албетте, алар үчүн бул чоң ийгилик. Орыс пропагандасы адегенде Донбасты 2 айда, андан кийин 1 июнга чейин бошотобуз деген. Анысы да ишке ашпай калды. Эми Москванын пропагандасы орус армиясы украиндар менен эмес, НАТО менен, кубаттуу блок менен согушуп жатат деген темага өттү. Муну менен алар болочоктогу утулушун актоого аракеттенүүдө. Себеби алар үчүн өздөрү атагандай агрессивдүү НАТОго жеңилүү Украинага утулганга караганда анча уят эмес. Кыскасы, азыркы окуялардын баарын эл аралык трибунал караш керек. Гагадагы эл аралык кылмыш сотунун прокурорлору, кээ бир европалык өлкөлөрдүн прокурорлору Украинада иш жүргүзүп жатат. Албетте, Украинанын башкы прокуратурасы иштеп жатат. Киев, Чернигов жана Сум облусунда болгон окуяларды териштирүүдө. Бизге кол салган жапайылар ар бир жерде көзөмөл камералары бар экенин элестетип, билип же түшүнө да алган эмес. Алардын кыймыл аракеттеринин баардыгы эвак эле тасмага түшүрүлгөн. Баардык кылмыштары документтештирилген. Алар жоопко тартылат. Дагы бир жагдайга токтолот элем. Орусиянын кылмыш жаза кодексинде 355-чи берени бар. Анда агрессивдүү согушка даярдануу, пландоо, согушту тутантуу үчүн 7-ден 15 жылга чейин абакка кесүү каралган. Ал эми агрессивдүү уруш жүргүзүү үчүн 10 жылдан 15 жылга чейин каралган. Орус аскерлеринин жана ал өлкөнүн саясий жетекчилигинин аракеттери кылмыш жаза кодексинин бул беренеси менен кантип айкалышары кызыктуу. Вот этой статьёй Уголовного кодекса Российской Федерации. И я лишь добавлю, что несмотря на многие факты, все. Көптөгөн фактыларга карабай, Москва Украинада аскердик кана буталарды аткылаганын, жарандык объектилерди тийбегенин кайталап келатканын кошумчалай кетейин. Өзгөчө согуштун башында орус бийлиги Украинанын денацификациясы тууралуу айтып келген. Азыр аны сөз кылбай калышты. Деги эле Украинадагы нацисттер тууралуу миф кайдан пайда болгон? До войны. Ну, прежде всего хочу сказать о той первой части вопроса, который вы адегенде сурооңуздун биринчи бөлүгүнө жооп берсем. Орусиянын Украинага каршы агрессиясы, башкача айтканда, Украинадагы согуш бул деген президент Владимир Зеленскийдин сөзү менен айтканда, эки цивилизациялык идеянын тиреши. Биз бир кишинин өмүрү баалуу, аны коргош керек деген европалык демократиялык идея менен баарына буйрук берген бир эле киши маанилүү. Калгандары эмне болсо ошо болсун деген ырайымсыз, зулумчул идеянын тирешинин очогунда орун алганбыз. Бул эки башка дүйнөнүн кармашы. Эми сиз айткан мифке кайрылсам, орусиялыктар бизди алардын тили менен айтканда биринчи жолу бошотуп отурган жери жок. Экинчи дүйнөлүк согуштун алдында Украина аймагында болгон окуяларды эсиңерге сала кетейин. 1939 жылдын августунда Рибентроп менен Молотов кол койгон пактта Чыгыш Европаны бөлүп алуу тууралуу жашыруун тиркими болгонун билсеңиздер керек. Ага ылайык Польшанын бир бөлүгү, алар атагандай Украинанын батышы, Балтика өлкөлөрү СССРдин көзөмөлүнө же карамагына өткөн. 1939 жылы ошол пактка кол коюлгандан кийин Украинага НКВД-нын аскерлери келип, 1939-40 жылдары өлкөнү бошотуу жараяны жүргөн. Кимден бошотушкан десеңер, Украинаны украиндерден тазалашты. 10 000 деген киши өлтүрүлгөн, атууга кеткен. Советтер Союзунун карамагына өткөн Украина аймактарынан 600 000 киши Сибирге айдалган. Биз ошол бошотууну унуткан жокпуз. Орусиянын ошол эркиндикке чыгаруу аракетине 2014 жылы кайрадан күбө болдук. Орус аскерлери Донбасска кирип келип, ал жакта козголоңчу күчтөр кармашып жатат деген кайдагы жомокту токуй баштады. Бирок ал иш жүзүндө танк, бронетранспортер, ракета системаларынын коштоосундагы орус аскерлери болчу. Ошол курал жабдууну козголоңчулар жер астындагы гендерден казып алып, же курал саткан дүкөндөн алгансып, калп айтып жатышты. Айтайын дегеним, орус пропагандасы оңго солго жайылтып жаткан денацификация тууралуу сөздөрү көз карандысыз. Өнүккөн европалык мамлекетке басып кирүүнү актоону гана көздөйт. Биринчи кезекте өз элинин алдында актанууну максат кылат. Орус пропагандасы көп жылдан бери ыраатуу түрдө өз элинде жек көрүүнү, терс көз карашты өчтүп келатат. Орус элин маргиналдар өнүгүп өскөн адамдардан өйдө турат деген көз карашка суугарууда. Өздөрүнүн сөзү менен айтканда, жашообуз начар, бирок биз улуу Орусиябыз, баардыгы бизден коркушу керек деген ой жайылууда. Нацисттер тууралуу айта турган болсом, нацисттик көз караштарын жашырбагандар орус армиясында да көп. Дагы бир мисалды келтирейин.
Азыр орус армиясын Украинанын чыгышында жетектеп жаткан командирлер Сирияда согуштук тажрыйба топтогон. Орус күчтөрү 2015-2016 жылдары Сирияда эмне кылышканын, сириялык шаарлар кантип жок кылынганын, химиялык курал колдонулганын биз жакшы билебиз. 2000 жыл тарыхы бар Алеппо шаарын орус аскерлери толугу менен талкалаганын унута элекпиз. Эч нерсе өзгөргөн жок. Орус армиясынын ошондой эле кылыгына Украинада күбө болуудабыз. Алар башка бирөөнүн жерине согушуу үчүн келишкен. Ошон үчүн актанууга тийиш. Потому что они пришли воевать на чужую землю. Вот такая идея. Господин посол, вы сами ожидали, что Россия? Элчи мырза, сиз өзүңүз Орусия кол салышы мүмкүн деп күттүңүз беле? Кремль андай ниети жоктугун бир нече ай бою айтып келбедиби? Биринчиден, Орусия бизге 2014 жылы кол салганын эсиңиздерге сала кетет элем. Мен бул жолкусун айтам, 24 февральда сурап жатам. Я сейчас скажу и об этом раз. Я просто к тому, что у нас уже было понимание того, что собой представляет. Азыр ага да жетем. Айтайын дегеним орус аскерлери. Орусиянын саясий жетекчилиги кандай экенин биз элестетчүбүз. Донбасстагы жаңжалды дипломатиялык жол менен чечүүгө аракеттенгенбиз. Бирок 24 февральда орус куралдуу күчтөрү Украина аймагына басып кирди. Кол салууну күттүм беле же жокпу? Мен кайра эле президент Зеленскийге шилтеме кылайын. 17 февральда Мюнхендеги коопсуздук конференциясында сүйлөгөндө ал өз кайрылуусун Украина тынчтыкта каалайт. Европа тынчтыкты каалайт. Орус Федерациясы кол салууну көздөбөгөнүн айтууда. Бул жерде кимдир бирөө калп айтып жатат деп баштаган. Бул Орусиянын басып кирерине бир жума калганда айтылган. Калп Орус Федерациясынын саясий жетекчилигинин брендине айланган. Орус пропагандасы дайыма жалган айтып келген. Азырда эски өнөктүк уланууда. Украина менен чек арага 130 миңдей аскерин топтоп алып, жок-жок, биз кол салбайбыз, машыгып өткөрүүдөбүз деп айтышты. Орусия 21-ci кылымдын 3-cü 10 жылдыгында Европанын аймагында жаңы агрессивдүү согуш ачарына биз гана эмес, башкалар да ишенбей турду. Эмнеге дегенде Орусия Улуттар Уюмунун Коопсуздук Кеңешинин туруктуу мүчөсү. Өзүңөр билгендей, кеңешке вето укугу бар 5 мамлекет кирет. Эмне себептен бул абдан маанилүү? Буунун уставынын 5-ci беренесинде туруктуу мүчөлөр согушту турсун. Агрессивдүү аракеттерди алдын алуу чараларын көрүүгө тийиш деп айтылган. Коопсуздук кеңешинин туруктуу мүчөсү Улуттар Уюмуна кирген башка суверендүү мамлекетке 21-ci кылымда кол салат дегенди элестетүү кыйын болчу. Может совершить военную агрессию против нас. Вот говоря о Европе. Европа жөнүндө сөздү улантсак, Киев Еврошаркетке кошулууга арыз тапшырды. Биримдике НАТОго кирүү Катардагы украиндерге болочокто эмне берет? Простым украинцам в будущем. Ну, это, в общем, достаточно понятно. Бул түшүнүктүү эле нерселер деп ойлойм. НАТО деген эмне? Аскердик саясий блок. Ага мүчө болгон бардык мамлекеттерге коопсуздукту кепилдейт. 5-ci беренесине ылайык альянстын бир мүчөсү агрессияга туш болсо, калгандар аны коргоого милдеттүү. Баса, Орусия согуш ачып жатканда Украинанын денацификациялоо, демилитаризациялоо жөнүндө айтып келбедиби? НАТОнун ракеталары Украина аймагына жайгаштырылса, Москвага 10 мүнөттө учуп келет. Опурталдуу кырдаал түзүлөт. Мындай кантип болсун деп баштарын чайкап жатышты. Акыр аягында эмнеге жетти? Финляндия менен Швеция НАТОго кошулууга арыз берди. Финляндиянын чек арасынан Санкт-Петербургка чейин ракета канча мүнөттө жетерин санап да кереги жок. Велосипед менен көз ачып жумганча болот. Орус жетекчилигинин саясатынын арты мына ушуга алып келди. Эми Еврошаркет тууралуу айтайын. Биримдик биринчи кезекте демократиянын, социалдык экономикалык жашоонун европалык стандарттарын билдирет. Биз 2014 жылдын 26 июнунда эле Еврошаркет менен ассоциациялык келишимге кол койгонбуз. Бул маалда биз көйүштөрдү бүтүрдүк. Мамлекеттик ишмердикти, бизнес, социалдык экономикалык тармактарды Евробиримдиктин стандарттарына ылайыкташтыруу жүрдү. Башкача айтканда, Украинанын аймагында Европанын стандарттарына болушунча төп келген заманбап, европалык, демократиялык мамлекет түзүү багытында көп аракеттер көрүлдү. 18 апрелде президент Зеленский Брюссельге Шаркетке мүчө болууга талапкер деген макам алуу үчүн толтурулган анкетаны тапшырды.
Себеби Украина ал үчүн баардык талаптарды аткарды. Азыр Евробиримдиктин тиешелүү чечимин күтүп жатабыз. Сиз мүчөлүк Катардагы украиндерге эмне берет деп сурап жатасыз? Эң маанилүүсү Евробиримдиктин. Жалпы эле европалык цивилизациянын эрежелерине ылайык жашоо. Ошол эле Орусияга караганда ал таканча жогору стандарттар дегенге туюнтат. Ал жакта Москва менен Санкт-Петербург, халкы миллион кишиге жеткен дагы бир нече шаарда элдин турмушу жакшы. Калган аймактарда эл маргиналдашкан, жакырчылыкта өмүр сүрүшөт. Баса, Евробиримдик Орусияга каршы санкциялардын 6-чы пакетин кабыл алуу менен Украинага колдоосун билдирди. Орус мунайынын дээрлик 3/2 бөлүгүнө эмбарго киргизилүүдө, Сбербанк SWIFT системасынан өчүрүлүүдө. Мен муну эмне үчүн белгилеп жатам? Себеби Орусия мунай менен газдын экспортунан тапкан акча куралдуу күчтөрдү камсыз кылууга, иш жүзүндө согушка жумшалууда. Цивилизациялык дүйнөлүк коомчулук Орусияны келечекте кимге каршы болбосун агрессияга барбагандай аскердик жөндөмүнөн ажыратууну максат кылат. Башка өлкөлөргө, биринчи кезекте кошуналарына кол салуу үчүн аскердик жана экономикалык кудурети жок болсун дешет. Биз болсо европалык мамлекет түзүүнү ийгиликтүү улантып жатабыз. Мы продолжаем успешно строить европейское государство. Вы с пониманием относитесь? Элчи мырза, сиз Кыргызстан бийлигинин бейтарап позициясын түшүнүү менен кабыл алдыңызбы? Расмий Бишкек согушту айыптаган жок, ошол эле маалда Орусияны колдогон жок. Вы знаете, да, я знаю, что про само всем известно, не только я знаю, всем известно, что практически Орусиянын Украинага каршы агрессиясынын башында эле Кыргызстан бийлиги нейтралдуу позицияны ээлегенин билебиз. Муну бир нече жолу кайталап, атүгүл Кыргызстанды тынчтык сүйлөшүүлөрү үчүн аянтча катары сунуш кылышкан. Украина саясий, анын ичинде тышкы саясий чечимдерин өз алдынча кабыл алган суверендүү Кыргызстанга урматтоо менен мамиле кылат. Ошол эле маалда мен адам катары, Украин жараны катары орус аскерлери Украинанын аймагында жапырт жасалып жаткан согуш кылмыштарына нейтралдуу позицияда болуу дегенди түшүнө албайм. Буча, Бородянкада, Гастомелде болгон жана азыр өлкө түштүгүндөгү шаарларда болуп жаткан баардык окуяларды эл аралык институттар документтештирген. Азыр эл аралык уюмдар тергөө жүргүзүп келатат. 42 өлкө орусиялык согуш кылмышкерлерин соттоо үчүн эл аралык трибунал түзүү сунушу менен Бириккен Улуттар Уюмуна кайрылды. Кыргызстандын кошуналары Украинаны колдоп, тайманбаган позициясын билдирди. Мисалы, Өзбекстандын тышкы иштер министрлиги 17 мартта, Казак тышкы саясий мекемеси 5 апрелде Украинанын суверенитетин, аймактык бүтүндүгүн тааныган жана өздөрүн ДНР, ЛНР деп атаган аймактарды тааныбайбыз деген билдирүү жасаган. Андыктан мен ушунча убакыт өткөндөн кийин Улуттар Уюмунун мүчөсү болгон Кыргызстан Украинанын аймактык бүтүндүгүн колдоодо чечкиндүү позицияда турат деп күтөм. Кыргызстан Украинага дос мамилесин буга чейин бир нече курдай билдирген. И как страна, которая неоднократно заявляла о своем дружеском отношении к Украине. Ну, мы сейчас говорили о Биз расмий Бишкек тууралуу сөз кылып жатпайбызбы? Ал эми Катардагы кыргызстандыктар колдоосун билдирип, балким жардам сунуш кылып кайрылышабы? Андайлар көппү? Помощи, может быть. Вы знаете, я хочу сказать, что достаточно много. Мен көөлө деп айтат элем. Орусиянын Украинага каршы агрессиясы башталганда, Орусиянын Бишкектеги элчилиги алдында башка коомдук жерлерде массалык нааразылык акциялары өткөрүлгөнүн билсеңиздер керек. Бир топ кыргызстандыктар элчиликке келип колдоо билдирип жатышты. Андан кийин тиешелүү сот инстанциялары Бишкекте Орусиянын согуш ачканына каршы митингдерди 1 сентябрга чейин өткөрүүгө тыюу салганда Кыргызстан жарандары, түрдүү коомдук уюмдардын өкүлдөрү жардам беребиз деп кайрылышты. Соттун андай чечими да таң калыштуу. Биз ачкан гуманитардык эсепке кыргызстандыктар акча которушту. Жеке адамдар уюмдардын көмөгү менен гуманитардык жардам топтоп Украинага жөнөтүп келатабыз. Кыргызстандыктар Украина элине дос мамилесин, тилектештигин билдирүүдө. Ушул мезгилге чейин Украинага 12 партия гуманитардык жардам жеткирилди. Кыргызстан Украина азыр башынан кечирип жаткан трагедияга кайдыгер карабайт деп так айталам. Биз аларга бул үчүн ыраазыбыз. Не могу сказать, что кыргызский народ равнодушен к трагедии, которую переживает сейчас Украина. И мы им за это благодарны.
А что касается диаспоры? Украиндардын Кыргызстандагы диаспорасы жөнүндө кыскача айтып берсеңиз, украиндар көппү? Кайсы жылдары, кандайча келип калышкан? В какие годы оказались? Можете немножко рассказать о них? Да. История украинской диаспоры достаточно длинная. Украин диаспорасынын тарыхы узун эле. Украиндердин кыргыз жергесинде массалык түрдө келгенин документтештирген маалыматтар 19-чу кылымдын 90-чу жылдарына таандык. Ошол маалда Орус империясынын таанымал ишмери Столыпин жер реформасын жүргүзгөн. Украиндер эзелден жердин сырын мыкты билген. Тажрыйбалуу иштерман дыйкан экенин белгилүү. Ошондуктан аларды Азияга, анын ичинде Кыргызстанга көчүрүшкөн. Украиндердин экинчи толкуну 20-чу кылымдын 1920, 30-чу жылдары большевиктер кулакка тартканда Кыргызстанга айдалып келип, байыр алгандар. Кулакка тартуу деген эмне? Мен жалаң Украинанын эмес, жалпы эле айтам. Көбүш деген өз маңдай тери менен келише таап, азыр көптөр тың оокат кылгандарды, жакшы жашагандарды байманап деп кайра эле Азияга же Сибирге айдашкан. Ошентип кулакка тартылган украиндер Кыргызстанда башпааналап калды. Биз бул багытта Эсимде деген коомдук уюм менен кызматташып жатабыз. Алар Кыргызстанда кулакка тартылып, Украинага айдалган кыргыздардын тагдырын иликтеп жүрүшөт. Бул жерде Сталин бийлигинин парадокстарын байкоого болот. Кыргыз дыйкандарын Украинага, ал эми украин дыйкандарын Кыргызстанга көчүрүшкөн. Андан кийин экинчи дүйнөлүк согуш маалында Украинадагы завод-фабрикаларды, институттарды Кыргызстанга эвакуациялашкан. Украина советтик заманда өнөр жай жана илим борбору болчу. Ал тармактардагы көптөгөн ишкана, мекемелер Украинада турганын айта кетүү зарыл. Ошол жерде иштегендер, илимий техникалык чөйрөдө эмгектенген интеллигенция өкүлдөрү бул жака келип, айрымдары Кыргызстанда калып калган. Кыргызстандын 2021 жылкы статистикасына ылайык, өлкөдө улутун украин деп атаган 9243 киши жашайт. Ал эми реалдуу сан канча экенин так айтуу кыйын. Украин диаспорасынын ретроспективасы кыскача айтканда мына ушундай. Украинская диаспора в Кыргызстане. Да, кстати, а есть ли беженцы в Кыргызстане? Ал эми качкындар барбы? Балким согуш башталганда Кыргызстанга ооп келгендер бар. Может, временно приехали? У нас есть просто единичные факты. Бирин серин учурлар бар. Кыргызстандагы Бишкектеги жакындарына же тааныштарына бир нече киши келгенин билем. Так, статистика жок. Учурдан пайдаланып бир нерсени белгилеп койсом. Кыргыз тарап бул жерде түшүнүү менен мамиле кылып жатат. Согуштан башын ала качкан айрым украиндер чет өлкөгө чыккан паспортсуз келгенде кыргызстандык чек арачылар аларга Украинанын ички паспорту менен өлкөгө кирүүгө уруксат берген. Биз бул үчүн аларга терең ыраазыбыз. Внутренним паспортам. И за это мы им благодарны. Господин посол, последний вопрос. Элчи мырза, акыркы суроом, согуштун жаралары бүтөлүп, жек көрүү сезими жок болуу үчүн канча убакыт керек? Который сейчас в любом случае, наверное, превалирует. Вы знаете, украинский народ не агрессивный народ. Украин эли айкөл. Дыйканчылык менен алектенген баардык элдерде эле биз тынч жашаганды жакшы көрөбүз. Тарыхтан карасаңар, Украина эч качан эч кимге кол салган эмес. Андай фактыны таба албайсыңар. Украина дайым коргонуп келген. Албетте ушул тапта туугандарын, үй бүлөлөрүн жоготкон, жакын адамдарынан айрылган, кыйноолорго туш болгон, жараат алгандардын жек көрүү сезими күчөп, жаны ачып турат. Бул сезимди тез эле өчүрүү мүмкүн эмес. Украиндер эркин эл, өмүр бою падышанын чексиз бийлиги өкүм сүргөн шартта жашаган Орусиядан коргонууда. Согуштун башында катуу туруштук берип, дүйнөнү таң калтырган украин улуту баатыр деген архетиптен эми жеңүүчү деген архетипке өтүүдө. Жалпы коом украиндер жеңеринен күмөн санабай калды. Канча убакыт керек деп сурасаңыз, бир муун алмашмайынча көкүрөктөгү бул өрт өчпөйт го. Господин посол, спасибо вам большое. Элчи мырза, чоң рахмат сизге. Украинада тезирээк тынчтык орносун. Ушуну менен биз жана дүйнө берүүсүн аяктайбыз. Бүгүн студиябыздын коногу Украинанын Кыргызстандагы толук ыйгарымдуу элчиси Валерий Жавтенко болду. Саламатта туруңуздар.